саламатсыздарбы эфирде санарип кыргызстан теледолбоору серепчилердин божомолу боюнча бул жылы дүйнө жүзүндөгү кибер кылмыштардан келтирилген чыгым эки жарым триллион доллардан ашуусу мүмкүн өткөн жылы ал бир жарым триллион долларды түзгөн кибер кылмыштуулуктун мотивдери ар кандай максатты көздөйт финансылык пайда табуудан жана адамдын абийирине шек келтирүүдөн тарта саясий пропаганда жана шпионажга чейин бул жаатта кыргызстандагы кырдаал боюнча сөз кыла турган болсок хакерлердин чабуулдарына мамлекеттик сайттар жана социалдык тармактардагы колдонуучулардын жеке жазышуу маалыматтары туш болот в первую очередь конечно первым этапом это должна быть должен быть хороший лицензионный антивирус в остальном то есть для государственных органов Барынан мурда биринчи этапта мықты лицензияланған антивирус керек ал эми мамлекеттик органдарга мындан да мыкты коргонуу системасы зарыл ал үшін атайын корголгон платформалардың серверлері бар ал аркылуу бардык маалыматтар өтіп турат компьютерге кирип шыққан бардық трафикти көзөмөлдөө үчүн атайын аппараттық программалық комплекстер қойылады алар маалыматтарды коргоп қайсыл компьютерден қайсыл жерден қандайдыр бір компьютерге суроо талап жіберілгендігін анықтайды башкача айтканда ал компьютерди коргоп қана қалбастан, ким ага кирүүнү каалагандыгын аныктап бере алат этот это запрос он еще и па, ә, определит кто пытался серепчилердин айтымында кибер курал массалык түрдө жок кылуу куралына тең келет кибер чабуулдардын санынын көбөйүү фонунда маалыматтык коопсуздук ар бир өлкөнүн улуттук коопсуздугунун негизги түзүмдөрүнүн бири болуп калууда анын ичинде кыргызстандын дагы өлкөдө маалымат мейкиндигин коргоо деңгээлин жогорулатуу эң маанилүү маселелердин бири жана ал санарип кыргызстан мамлекеттик программасында приоритеттүү багыт катары белгиленген планируется создание так называемого центра реагирования такого странового уровня который мындайча айтканда мамлекеттик жана жеке коммерциялык структураларда электрондук башкаруунун инфраструктурасына мониторинг жүргүзө турган реакция кылуу борборун түзүү пландалып жатат эгер дүйнөнүн башка тарабынан мисалы жаңы вирус аныкталып ар кандай коркунучтар жаралса ошого каршы иш кылабыз алдыда техникалык пландоо жүргүзгөнү жатабыз анын жыйынтыгында канча қаражат керек қандай сапаттуу құрам болушу зарыл деген маселелер каралууда ошонун негізінде жеке структураларға өзүнчө мамлекеттик структураларға өзүнчө жана маалыматтык инфраструктураларга өзүнчө борбор түзүлөт отдельный центр реагирования как раз таки для вот этой критической инфраструктуры информационной инфраструктуры быйылкы жылы кыргызстандын 2019-2023 жылдарына карата кибер коопсуздук боюнча стратегиясы бекитилди Бұл мамлекеттік программа мыйзамдарды өзгөртүүдөн тарта өлкөнүн малыматтық активтерін коргоо маселелерин чечүү үчүн атайын ведомстваларды ачууну камтыган иш комплексін комплексин өзүнө сейчас мы уже создаем большое количество информационных систем новых сервисов порталов создаем и сейчас очень важно вот как раз таки на данном этапе ә, правильно биз азыр жаңы маалыматтык системаларды порталдарды жаңы серверлерді жасап баштадық. Ушыл этапта реакция кылуунун жана кибер қоупсіздіктің мұқты системасын түзіп алу маанилүү ал эми кибер коопсуздук боюнча жаңы документ мына ушул багытта абдан керек бул алдыга карай ташталган чоң кадам анткени көптөгөн мамлекеттер ушул сыяктуу кибер коопсуздук боюнча улуттук көлөмдөгү документти иштеп чыга элек ушул иштер жалпы улуттук санарип кыргызстан программасынын алкагында жүзөгө ашырылууда программанын башкы максаты эл үчүн ошондой эле ишкерлик үчүн татықту шарттарды түзүү это создать ә, повысить комфорт жизни создать благоприятные условия как для населения так и для бизнеса вести ә, свою деятельность көбүн эсе кибер кылмышкерлерден жабыркагандар мындайча айтканда элементарду кибер гигиенанын негиздерин билишпейт я думаю что на данный момент это очень динамично растущий рынок ә, но Мен дойымча азыркы тапта бул өтө динамикалуу түрдө өсүп келе жаткан тармақ бирок тілекке қарсы кыргызстанда мындай адистештирилген компаниялар жетішсіз. Біз азыр жеке сектордун гана эмес мамлекеттик системалардын да коопсуздугун камсыздоо үчүн өзүбүздүн таланттарды өстүрүүнүн үстінде ойлонушубуз керек в частном секторе но и обеспечить защиту наших государственных систем до текущего момента не было общей концепции сейчас мы приходим к общей концепции к общему к общим стандартам для буга чейин жалпы концепция жоқ болған азыр бардық мемлекеттік органдар бірдікті форматта көзөмөл жүргүзүү үчүн жалпы концепцияға, жалпы стандарттарга келдик бул мамлекеттик органдардын ишин жеңилдетет мисалы эки башка стандарт менен иштеген органдардын ортосунда жөнөкөй тил менен айтканда бир жылчык пайда болот эмеспи Алар аркылуу каалаган ою бузук адам кирип кетсе болот Егер стандарттар бирдиктүү болсо мындай учурда ушул көйгөйлөр жокко чыгарылат хотя бы продукты то тогда в этом случае этих проблем быть не может кыргызстандын кибер калканын түзүүдө негизги ролду өлкөнүн маалыматтык коопсуздугунун архитектурасын иреттеп жана көзөмөлдөп тұрған квалификациялуу адистерди даярдоо ойнойт мы ощущаем нехватку программистов мы очень нуждаемся в программистах и вот 5 лет назад мы инициировали такое создание it академии в кыргызской республике сейчас вот повсеместно мы их открываем бизге программисттер абдан керек алар жетишпегенин сезип турабыз ошол себептен 5 жыл мурун кыргызстанда it академиясын түзүү демилгесин көтөргөнбүз учурда акырындык менен аларды ачып жатабыз бишкекте гана учурда it академия менен it tractal school бар ушул эки жерден эле быйылкы жылы төрт жүздөн ашык программисттерди даярдап чыктык бул биз үчүн чоң көрсөткүч ар бир программист бұға чейин 1 миллион сомдун тегерегинде иш кылса азыр бир жарым миллион сомго чейин бұл планка көтөрүлдү башкача айтканда мамлекетке он төрт доллар алып келсе азыр жыйырма миң доллар алып келе баштады азыр караколдо айти академия ачтык ал абдан жегерді иштеп жатат ошто да ачтык парка высоких технологий өлкөгө программисттерди кайтаруу пайдалуу болуп калды анткени кыска убакытта it адисти даярдап аны татыктуу иш менен камсыздоого болот серепчилердин пикиринде мындай адистерди жогорку окуу жайларында даярдоого караганда жеке окуу жайларында даярдоо жана окутуу бир топ натыйжалуу жана пайдалуу нужно как бы четко понимать что кибер коркунучтар абдан динамикалуу өсүп тураарын түшүнүшүбүз керек мындайча айтканда жасалма түрдөбү же башка жол мененби күнүгө ар түркүн коркунучтар пайда болуп турат ошон үчүн мындай коркунучтардан сактануу үчүн өзүңдүн да сабаттуулугуңду жогорулатып туруу зарыл чтобы скажем так защититься от таких вот угроз биринчи кезекте санарип активдерге жоопкерчиликти сезе билүү зарыл башкача айтканда өзүңүздүн гаджеттерге жана анда сакталган маалыматтарга сак болушуңуз керек коопсуздуктун жөнөкөй эрежелери мисалы антивирусту өз убагында коюу жана жаңыртуу сыр сөздү тез тез жаңылоо жана алмаштыруу жалаң гана лицензияланган продукцияларды колдонуу мындай жол менен көптөгөн көйгөйлөрдөн сактанууга шарт түзүлөт анткени жеке маалыматтардын чыгып кетиши мындайча айтканда кибер шпионаж аркылуу акча талап кылуунун негізге себеби болуп қалып жатат закон был принят в 11 году и были даны значительные налоговые преференции жогорку технологиялар бойынша мыйзам 2011 жылы кабыл аны анын негизинде технологиялардың резиденттеріне резиденттерине бир катар салык жагынан 2013-14 жылдардан бері мыйзам іштей баштады. Егер башында 7-8 ғана резидент кампаниялар болса, азыр алардың саны 60-тан ашты. Башында бізде айланған ақша 80 миллион сон болса, ал көрсеткіш жыл сайын жоғырлап, бұйылқы жылы миллиард сонға чейін жететтеп, күтіп жетауыз. Дейін 17 год. 518 миллионов сомов, вот, 18 й год мы закончили 635, и в этом году мы ожидаем уже оборот миллиард эки 2008 жылдан бері өлкөді малыматтық мейкіндікті қамсыздап келген 40-тан ашық юридикалық жақтарды біріктірген жоғырқу технологиялардың паркы іштеп келет у нас на текущий момент э, насколько я знаю среди юридических лиц у нас уже имеется порядка 20-ти. Ө, специалист Бізде учурда кибер чабуылдарды токтотуп ар кандай бере турган юридикалық тараптардың арасында жиырмадан ашыға дес бар Біздің компания ушул сияқты жеті кызматкерди тарбиялап шығарды алар азыр бұл бағытта мыкты жардамдарды бере алады. ошондой эле менің билишимче ар бир органда кибер коопсуздукту камсыздай тұрған бірден қызматкер бар болушы керек в каждом госоргане должен иметься один специалист который обладает полномочиями то есть проводить и знаниями для того чтобы скажем так проводить работы по кибербезопасности өлкөнүн маалыматтык коопсуздугунун деңгээли канчалык жогору олсо, эл аралык аренада ошончолук атаандаштык болот